Ар бир кесип ардактуу. Мен келечекте ким болом? Ушул суроону кээде ойлонгондо саамга кыялданып, бардык нерсени эсимден чыгарып коем. Мугалим болуп, жаш бөбөктөргө сабак өтүп жатканым көз алдыма элестейт. Тынч класста менин гана басканым үнүм угулгансыйт. Бир туруп доскада эсеп чыгарып жатсам, бир туруп белгилүү акындын ырын толкундан окуйм. Бир туруп окуучуларга пианинонун коштоосунда мукам ырдап берип жатканым көз алдыма элестейт. Бул оюмдун аягына чыкканча аппак халат кийип врач болгонум көз алдыман өтөт. Бейтаптарга жылуу мамиле жасап, алардын оорусун жакшы сөзүм, назик жылмаюум менен алып салгансың. Жок, бул ойлорумдан да адаштым. Каардуу, кайраттуу адам сот болгум келет. Бейкүнөө адамдарды кайгыга салбай, адилет, чынчыл сот болом. Уурулуктун, баңгиликтин, наркоманиянын жолун бууйм. Бул оюмдан да адаштым. Бизнесмен болом. Шаардан шаарга кыдырып, ар түрдүү адамдар менен ар түрдүү тилде сүйлөп, бизнесмен болуп жүрөм. 2 жылда үй, дагы 2 жылда машина, дагы 2 жылда толгон токой дүйнө таап келем. Келечекте кайсы кесипти тандабайын, элиме, жериме, ошол кесибим аркылуу пайдам тийсе. Бир эле кесибим менен чектешпестен, ар тараптуу өнүккөн адам болсом. Кесибимди жеткиликтүү иштесем, үйдө чебер кол устат болсом, баарын тамшандырган тамактын да ээси болсом. Кыскасы, ар тараптуу өнүккөн чынык адам болгум келет. Менин оюмду чаташтырган келечекте ким болом деген суроого эми жообум даяр. Мен келечекте чынык адам болгум келет.